Ушул жылдын 1 сентябрына чейин транспорт, турак жай, батир жана жер салыгын төлөө мөөнөтү аяктайт. Ошол себептен аталган кызмат жарандарды төлөө мөөнөтү аяктап калганга чейин жетишип салыктан кутулууга чакырат. Мындан улам шаардык салык башкармалыгы транспорт ээлерине түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатат. 24-тү төлөптү, бүгүн төлөпсүз э? Рахмат сизге. Жарандарыбызга, шаар тургундарыбызга жана сырттан келген жарандарыбызга ушул өз убагында транспорт салыктарын, жер салыктарын, тамарка жер салыктарына, курожай жана ошондой эле биринчи тапада мүлк салыктарын, кыймылсыз мүлк салыктарын өз убагында төлөпшкө чакырып кетет эле. Муна салыгын убагында төлөбөсө жеке тараптар үчүн 1000 сом, юридикалык тараптар үчүн 5000 сомго чейин айып пулу салынат. Вовремя все оформлены. Вот, и тогда не будет проблем ни у кого. Всегда сроки, чтобы все платили. Неңиз төлөп берет налогту, баалы келгенде, барыңызды төлөңүздөр. Салык төлөөчүлөр өздөрү үчүн ыңгайлуу болгон онлайн ыкмасында тандаса болот. Алар төлөм жана пост терминалдар, мобилдик жана интернет банкинг төлөм карталары, мында сырткары бардык банктардын кассаларынан жана почта бөлүмдөрүнөн кабыл алынат. Салыктын наркы автоматтык түрдө эсептелет. Ал үчүн жарандардын жеке персоналдык номуру жана автоунанын мамлекеттик номурун киргизиш керек. Эскерте кетсек, транспорт, турак жай жана жер салыгын төлөөгө 1 жума убакыт калды. Алтынай Шебединова, Эгемерди Закиров, Алтын Бишик жаңылыктары. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик символдору анын өз алдынча эгемендүү мамлекет экенин далилдеген негизги белгилер. Алар мамлекеттик туу, герб жана гимн. Өлкө эгемендүүлүк алгандан кийин Жогорку Кеңеш тарабынан 1992 жылы 3 мартта мамлекеттүүлүктүн башкы белгиси болуп, кызыл түстөгү туу. Ошол эле жылы 18 декабрда мамлекеттик гимн. Ал эми 1994 жылы 14 январда мамлекеттик герб кабыл алынган. Анда кыргыз элинин кылым карыткан тарыхынан кабар берип, муундан муунга өтүп келген улуу руху, бекем биримдиги жана күчтүү эрки чагылдырылган дейт тарых. Кыргызстан эгемендүүлүгүн далилдеген эң биринчи анын мамлекеттик атрибуттары болот да. Мына бул кыргыз туусунун кабыл алынышы, кыргыздын гербинин кабыл алышы, кыргыздын конституциясынын кабыл алышы жана кыргызстандын гимнин кабыл алышы. Эми бул ошол кездеги легендарлуу парламент тарабынан абдан жогорку деңгээлде бир канча талкуулар менен, бир канча коомдук пикирлер, окумуштуулардын пикирлери менен кабыл алынган. Абдан бир чоң идеялар болгон, бир канча уктуруулар болгон, бир канча талкуулар болгон. Булар биздин Кыргызстандагы эң бир ыйык туткан биздин мамлекеттик символдорубуз болуп эсептелет. Мамлекеттик желек эркиндиктин, кайратмандыктын символу катары эсептелет. Ал эми гербде символикалык түрдө ак шумкарды күн, тоолор, көл, талаалар курчап турат. Кыргыз элинин турмушунун символу катары ак шумкардын элеси берилген. Мамлекеттик гимнде кыргыз элинин келечекке болгон ой тилеги, басып өткөн жолундагы эрдиги, достугу, ынтымагы тууралуу айтылып келет. Мындан улам ар бир жаран мамлекеттик символдорду урматтоого милдеттүү. Бул нерсени ар бир адам сөзсүз жаттап билиш керек деген нерсе эмеси. Биз ошонун баалуулугун билишибиз керек да. Мисалы, ал атрибуттар качан түзүлгөн, кантип, мисалы, датасын, убактысын билиш керек деген бул тагдырды, жашоону өзгөртө бере турган нерсе эмес. Бирок бул ушул кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн баалуулугуну, өзүбүздүн улутубуздун кантип келгени, түзүлгөндүгү жөнүндө ошол нерсени билген адамдар бул нерсеге сөзсүз түрдө маани берет деген ойдомун да. Мамлекеттик символдорго терең сый көрсөтүү Кыргыз Республикасынын ар бир жаранынын патриоттук парызы болуп эсептелинет. Тууну, гербди жана гимнди маскаралагандык үчүн күнөөлүү адамдар жоопкерчиликке тартылат. Айжан Аташтанова, Медербек Айдыралы уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Сүлүктүү шаарында өткөн жылы 135 киши коронавирус илдетин жугузуп алган болсо, быйыл 263 адам ооруп, 128 көп катталган. Аймакта июнь айында абал оор болуп, вирустук илдет 3 бадамдын өмүрүн алган. Мындан улам ооруга бөгөт коюу аракеттери күчөтүлүп, түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Санитардык эпидемиологиялык эрежелердин милдеттүү түрдө сакталышы зарыл экени белгиленүүдө. Бүгүнкү күнгө чейин 255 адам катталды. Ал эми 14 жашка чейин 15 адам катталды. Бул оорулардын орто формалары, жеңил формалары амбулаториялык лечение алды.
Al emi oor formaları stasyonarda leçeğini aldı. Leçeğine dayardanıp gelgen multigruppa dep koyat. Oşo dayardan ötkön uraşta leçeğine kıldı. Şarga birinci eki etap menen jalpı 4000 vaksina bölüngön. Эмдөөчтөрү 30%га аткарылып, дарыгерлер менен мугалимдердин 80% эмдөөдөн өткөн. Учурда мекеме ишканаларга, ишкердик менен алектенген жеке ишкерлерге жеринде вакцина берүү үчүн шарттар түзүлгөн. Түркү шаарына келген 4000 доза вакцинанын 1832'си биринчи доза менен эмделди, 701 адам экинчи доза менен эмделди. Биринчи доза менен эмделгендердин пайыздык көрсөткүчү бүгүнкү күнгө 20%ден ашык. Бул эми башка район шаарларга салыштырмалуу аз көрсөткүчүбүз. Бирок ошого карабастан аракеттерибизди жасап жатабыз. Негизги вакцина эмдөөдөн өткөндөрдүн негизгилери бул. Аймакта вакцина алгандардын саны аз болууда. Мындан улам дарыгерлер тажилетине каршы эмдөөнүн эффективдүүлүгү, вакциналардын курамы жөнүндө тастыкталган маалыматтарды калкка жеткирүү аракетинде. Кайта кетсем, иш-чаралар ар бир мекемелерге жөнөкөй айылдар, аймактарга барып түшүндүрмө берип атабыз эмдөө боюнча. Өздөрүнүн аракети боюнча келип алып кетишип атат. Жалпы медиктердин санынан почти бардыгы алып калышты. Мекемелерден деле бардыгы шахталардан барып алышат. Шахталарга өзүбүздүн бригадаларыбыз бар. Өзүбүздүн бригадаларыбыз менен барып эмдөөдү жүргүзүп келебиз. Ал жерде деле 70-80% шахтёрлор бардыгы алып калышты. Коронавируска каршы массалык эмдөөчтөрү облуста активдүү жүрүп жатат. Күн сайын облуста 2000ден ашуун жаран вакцина алып жаткан болсо, Сүрөктүү шаарында 200 чейин алып жатат. Нурзат Кабылжан кызы, Бакыт Саитов, Алтын Бешик, Жаңтары.